Калтын эже, жардам берип коюңузчу. Жардам беребиз, буюрса. Урматтуу мусулман туугандар, биз ушул сбор боюнча видео тартып кетейик деп келсек, ушул эжекем аябай өзүн жоготуп, кыйналып атат. Азыркы учурда өтө акыбалы оор экен. Келиңиздер, кадыгер карабай жардам берейик. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Бул жожошка болсо аябай кыйналып калыптыр, убакыт да аз экен. Жожо, урматтуу мусулман туугандар, сүйүктүү Ошум, Ошко да келип калдым. Ушул жожөгө мына 136 000 сом керек экен. 1 сомдон чогултсак эле, бир паста чогулуп калат, мен ишенем. Келиңиздер, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жардам берип кетейикчи. Мына азыр апасы пока жакшы болгончо, өзүнө келе элек, сознаниясын жоготту. Мына жожөнүн эмесин, акыбалын тартып кетейик. Урматтуу мусулман туугандар, акыбалы өтө кыйын. Ушул үчүн апасы жоголуп, өзүн жоготуп коет атат, шок состояние болуп. Мына, ай, жүрөгүм ай, мындай труба чыгарып коюптур, башында суу бар экен мынактан. Катетер деп коеюн. Анан мына башын көрсөтсөң кайнан эле. Ох, Алла, мына. Стресс өтөбү же часто кармайбы, кандай болуп атат негизи? Часто эле кармайт экен да. Бала үчүн акыбал оор болгочу. Бала ооруган үчүн, баягы баланын уже акыбалын ойлогон үчүн болот. Эми Кудайдан мейрам, ошо баланын апа дегенин же болбосо жок эле жөнөкөй мындай тамак ичип калса да сүйүнүп.